Biz бүгін Оштогу Башбулак айылына келдік. Бүгінгі чыгарылышта сіздерге Кыял агамдын сынду өрт 2 жылқысыны чагылдырып беребиз. Биз менен чогуу олтуруңуздар, жалпы жандык сүйүүчүлөр, улакчылар, сезон башталды. Чамдаңыздар. Кана, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз Кыял ага? Аллага шүгүр. Амансызбы? Ден соолуктарыңыз? Болот секен. Тескалар каналы буйруса келип калды. Эрте менен эртерээк келгиле деген экенсиз. Жылкыларды сатка коюп турсуз. Сатка койдук. Сезон башталды Кыял ага. Улак сезон башталды дегендейчи. Келиңиз анда. 2 жылкыны, сыныны, сырыны сизден угайлы. Тескалардын көрмандары биз тыңшап туралы. Кана ага, канча жашар буларыңыз, эмнелери бар дегендей. Бунусу бул жылкылардын сыры 5 асый 8 жаш дейт. 5 асый 8 жаш болду азыр. Ооба. Улактары жана башкалары барбы ага? Улагы, үйрү бар. Бар алары. Бар алары. Кепилдиги менен бересиз аны? Кепилдиги менен беребиз. Эми бунун бойлору, жана башкалары кандай болду ага? Бул бойлору 1.78, 1.80 плюс минус менен. 1.80 ары бериси деңиз? Экөө тең. Экөө тең. Тугандар, мына сиздер көрүп жаткан бул Кыял агамдын биринчи жылкысы, азыр атында сурайбыз дегендей, тетиги арт жакта дагы бир жылкы турат. Аны дагы бери тартабыз азырчы. Ага, аты кандай болду эми бунун? Бунун аты көп эркелейт. Жаш кудум жаш кунан быштыларда эркелеген үчүн буну дельфин деп койгон атынчы. Дельфин. Эркелиги үчүн деңиз? Эркелиги үчүн. Аты дельфин экен. Бою 1.80ден ары бериси дейт. Уругу, тукуму кандай болду ага? Кайсыл тукумдан? Тукуму кара байыр деп быштысында келген. Кара байырда бышты малын алып келгенсиз? Бышты малында келген. Ошодон бери ушул жерде, Башбулакта. Башбулакта. Узун экен мунуңуз, Басыштарын көрсөтөлү, мынакей Кыял агам ары бери айдап, тартып сиздерге көрсөтүп атат. Арткы тараптарын эле көрүңүздөр дегендейчи. Ага, канча жылдан бери ушул сайыпкерчилик менен алектенесиз? Жашыбыздан бери. Кичине кезиңизден бери. Ата кесип деңиз? Бул жылкылардын жанагы туяктары, томуктарыны караган эми сынчылар бар, улакчылар бар дегендейчи. Кандай болду эми бул жылкынын? Бул жылкынын бүт баары 4 казыгы төп келишкен. Төп келишкен, мынакей буттарын дагы тартайынчы. Таза буттары? Таза. Hiç неме айыбы жок буттарында. Тебеленип байгында болгон жерлери жок. Улакка кирип атат. Улакка кирет, чыгат. Үйүр улак, берке тартмай улак дегендей. Ооба, өтө шамдак аят. Ордунан жылыштар өрт. Жылыштар өрт. Повороттор кандай болду ага? Өтө күчтүү повороттору. Аны чалып деле көрсөтөбүзбү ары бери айландырыпчы? Айландырып көрөбүз. Жакшы. Көрүп атасыздарбы жылкынычы? Дельфин. 1.80 ары бери дейт. Азыркы учурда суутулганбы? Даярбы ага же? Суутулуп жатат азыркы учурда. Азыр баштап жатасыз. Мынакей. Силерди эртең менен чакырган себеби азыр кетет кросско. Кеч обедтен саат 3-4кө чейин басып келет. Охо. Канча айда даяр болуп калат? Азыр уже канча болуп калды? Az басканда где-то бир 20 күндөн өтүп калды. Дагы бир ай арак бергенде басат. Даяр болот деңиз. Анан даяр болот. Сала берет. Ооба. Бунуңузга камчынын жана башканын кереги барбы жокпу ага? Кереги эми камчы болуш керек. Себеби камчыны көргөндө ат кайраттуу болот да. Камчыны көргөндө ат кайраттуу болуп турат. Камчы ургандын кереги деле жок. Кереги деле жок. Өзү кетет. Өзү кетет. Жетчү жерге жеткирет. Жеткирет, самаган жериңе алып барат. Мынакей. Туугандар, дельфин. Кыял агамдын үйүндө жылкы азыркы учурда таптап, даярдап жатат экен, суутупчу. Кросско кетип аткан жеринен кармадык. Үстүнөн чечүүсүнү чечтик дагы агай келиңиз ушул жерден тарталы дедик. Акырын жайып калып чыкты. Ага бир сыр айландырып коюңузчу. Азыр сиздерге акчасын деле сурайлы, башкасын деле сурайлы дегендей. Канча жылдан бери улакка кирип атат? Улакка жаңасыйдан бери эле кирет. Жаңасыйдан бери, ой. Жаңасыйдан бери эле чабабыз. Кыйла экен. Кыйла, туугандар. Кадам ташташтарын караңыздарчы. Кадам ташташтарынчы, басыштарыны. Ден соолугуна кепилдик бересизби Кыял ага? Кепилдик беребиз. Акчасын айтыңыз эми, бери тартыңыз жылкыны, дельфинди бери тартыңызчы. Өзү деле дельфинге окшош экен, свети делечи. Акчасын канча дейсиз Кыял ага? Акчасын эми канча же деп айтышты деле билбей турам. $10,000 деп атабыз. $10,000. Кеми болот анын? Кеми болот эми. Азыр кунан быштыларды деле айтып жатышпайбы $10,000. Биздики баардыгы даяр. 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 Атты ушу жок дегенде бир каарга 10 атып туруп улакка чапса өтө сонун болот. Ошо маалда ат табына келип калат да. Мынакей. Азыркы улактарга барып чапса аттар да айнышы мүмкүн. Себеби ичиндеги немеси бышыш керек да аттынчы. Эң негизги алтын кеңеш болду туугандар, угуп жаткан болсоңуздарчы.
$10.000 кеми бар, улагы бар, сынын көрдүңүздөр. Ден соолугуна, улагына кыялагам кепилдик дагы берип атат. Туяктары бүт бары таза. Эң негизгиси туугандар. Ага, баякы макалыңыз эсимден чыгып калды да. Ушуну эстеп калайын. Бир айтыңызчы. Илгерки ата-бабаларыбыз айтып кеткенде, сыртка тойтук чуркабас, ичке тойтук табылбас дейт да. Мынакей. Ичкериге тойтук болсо, бул табылбайт андай жылкыларчы. Кемде кем учурайт. Ичке тойтук туяктар кемде кем. Сыртка тойтуктар өтө көп. Өтө көп. Ошого айтат көп илгеркилер. Сыртка тойтук чабылбас, ичке тойтук табылбас деген сөздөр бар. Аябай сонун макал экен. Албетте буну эстеп калганга аракет кылабыз кыялыкка. Дельфинди жыйынтыктайлы. Андан ары аркы жылкыңыздагын бери тартсак болобу? Болот. Бери тарталы дагын, аны дагын чагылдыралы, аны дагы көрсөтөлү туугандар. Кана жүрүңүздөрчү. Көрүп турасыздарбы туугандар? Кыялагамдын экинчи жылкысындагын бери тарттырдык. Агам акырын келатат. Экрандан алыстабайбыз. Ага, алып келдиңизби? Алып келдик. Бул деле кросско кетип аткан экен да. Бул да кросско кетип аткан. Экөө тең. Экөө тең аны минип буну жетелеп кетет да. Экөө бирде кетет теңиз. Экөө бирде кетет. Түштөн кийин кайтып келишет. Түштөн кийин саат 3-4кө кайтып келишет. Охо. Кана айтып бериңиз. Жашы кандай болду эми мунунчу? Бунун жашы да 5 асый. 5 асый. Бул таза кол бала. Өзүңүздүкү? Өзүбүздүкү. Энеси азырга чейин бар. Энеси азыркы күнгө чейин ошо ат тууп берип келатат. Бойлору кандай болду? Улактары кандай болду кыялага? Улагы бунуку 1,76 нарак берак болсо керек. Бою. Ары бериси 1,76. 70 нарак берак ушундай. Өзүңүздүн накта үйдүн жылкысы экен да. Накта үйдүн жылкысы. Таза кара байыр деп. Таза кара байыр туугандар. Башбулакта Ошто дегендейчи. Айландырыңызчы, ары бери бастырыңызчы. Улактары кандай болду кыялага бунун? Улагы өтө күчтүү. 5 асый туугандар. 2 жылкы тең 5 асый экен. Агам басырып атат, ары беричи. Туяктары кандай болду дегендейчи? Туяктары таза. Таза. Ошо эми улактан 1-2 жери азмаз тебеленген жерлери бар. Кичине болуп тебеленген, анан кайсы туяк эми? Мына туягы тебеленип калган. Арткы сол тарабы деңиз? Арткы сол тарабы тебеленген. Анын мындай залакасы тийбейби? Улакка киргенде ары бери чапкылаганда. Залакасы тийбейт. Жакшы. 5 асый экен туугандар. Улактары бар дейт, кепилдиги бар дейт. Агам ачык эле айтып атат. Улакта 1-2 тебеленген жерлери бар дейт. Анын залакасы жок дейт. Чапканга, ары бери кылгангачы. Накта өзү чоңойтуп, өзү карап, жылкы. Кыялага бери тартыңызчы. Улактардан нелерди, кандай сорундарды алды эми бул жылкыларчы? Тетиңиз дельфин экен. Бунун аты эмне болду? Бунун аты жөн бурул деп коебуз. Бурул. Бирок баягындай эркелеп ойнобойт да. Өтө серьезный жүрөт бул. Серьезный. Ошого өзүмчө каттык деп коем мунучу. Аты каттык деңиз? Каттык деп коем. Аты каттык экен туугандар. Көргөн билгендер бар, жылкынычы. Көп улактарда көп немелерге салып чыккан жерлери бар. Эми аны биз мында сорунга деп неме кылбайбыз. Анан сорун үчүн көп деле баягындай немебиз жок. Кызыгыңыз жок сорунга. Жылкыны көп кыйнай бербейсиз. Жылкыны баягы кыйнабыз. Азыр эми сорунга ошо тааныш билиш, наркы берки болуп калды көбүнчөчү. Жакшы. Экөө тең ошо 20 күн болуп калдыбы суутулуп жатканына? Экөө бирдей. Жемдерди кандай жеп атат экөө күнүнө? Жемдер 7-8 килограммдан жейт экөө тең. Күнүнө? Күнүнө. Бир мал. Бир малдан. Мынакей. Анан ошо мына аттын немеси басышы ушу мына аркаңкы сол бутунда чаки басар деп коет бунучу. Бул канында ушундай эле. Атасы ушундай басты эле бунучу. Ал тебеленгенден ошондой басып калды деп баягындай ойлошпосун. Ал тебелене элек малында эле ошондой эле. Ушундай эле деңиз. Ушундай басат ушундай. Ушундай болсо деле алчысын алат, жетчү жерге жеткизет тең. Самаган жерин алып барат. Чабан дездечи. Эгер чабан мен алып чыгам, салып чыгам деген чабан дез болсо, жетчү жерине жеткизип самаганын алып барат. Мынакей. Туугандар, катык. Кыялагамдын экинчи жылкысы айтып атат сиздерге, көрсөтүп атат өзү дагы арт тарабынан, көкүрөктөрүнөн баскан кадамдарынан сиздерге чагылдырып көрсөтүп берип атабыз, албетте аракет кылыпчы. Ден соолуктары мыкты бага экөө тең? Ден соолуктары мыкты. Мынакей. Улактардан эмнелерди алдыңыз эми сорундардан чага? Сыр болбосо айтыңыз. Эми сорунга биз көп деле баягы неме кылбайбыз. Ушу атын ушу кышына жок дегенде 1-2ден койго таштайт. Анан арка атым эми бирисине оң келбесе көбүнчө эле ушул атыма оң келет. Ушул атка көп оң келет. Бешенеси ачык ат экен да демекчи. Же кулунан бакканыма ушул атка көп оң келет, анан өзүм салып чыгып өзүм чап
баягындай кылып деле чаба албайм. Э. Талбандык деле колдон келбейт. Иним чабат. Иним салып чыккан. Манеке. Айтыңыз эми бул кыялага акчасы канча болду бул катыктын? Бул каттыктын акчасы. Буну деле ошо экөөнү бирдей көрүп эле бир эле ценага коюп койдум. Бир эле. 10 000 доллардан бул да. Бул деле ошо. Кеми бар. Кеми бар. Экөөнү чогуу сата бересизби, бир-бирден сата бересизби дегендей? Чогуу деле сатып беребиз. Чогуу, экөөнү тең деле сата Экөөнү бересиз. тең сатып беребиз. Ал эми бирөөнү алам, же мен катыкты алам, мен дельфинди алам десечи. Аны да андай деле болот. Аны деле сүйлөшүп бересиз. Уктуңуздарбы туугандар? 10 000 доллар, 10 000 доллар кеми бар дейт. Кааласаңыздар экөөнү биргеликте алып кетесиздер, кааласаңыздар бир-бирден алып кетесиздер. Кыялагам сиздерге албетте бар маалыматты берди, көрсөттү дегендей, азыр бир сыра минип дагы көрсөтөбүз, ары бери басырып да көрсөтөбүз дегендей, жылкылар негизи азыр суутулганга кете жатыптыр. Албетте сиздерге кенен кесир обзор кылып көрсөтпөсөк дагы бир четин көрсөткөнгө аракет кылабыз. Кыялагам минсек болобу? Болот. Кана ага миниңизчи. Мен болбосо аркысын минейин, беркисин минейин дегендейчи. Агам акырын катыкты түшүрдү ары берисине. Азыр минип, тетиги дельфинди минебиз дегендей. Бул жакта байланып турат. Кана ага бастырыңызчы. Адамдын үстүндө бастырганы, ылдыйда бастырганы экөө тең айырма берсе керек албетте. Көрүп атасыздар катыктын? Ордунан жылыштарын, жүрүштөрүнчү. Бешенеси ат жылкы дейт. Сорундарга дайыма мына ушул өзүнүн кичинесинен бапестеп чоңойгон жылкы дайыма сорунга таштап турат дейт. Охо. Бир чабат окшойм туугандар. Бир чабып келет окшойм ары беричи. Кетти мынакей. 5 асый экөө тең. Мынакей. 20 күндөй болуп калыптыр суутулуп жатканына. Кудай буйруса дагы бир 30 күндүн ары берисинде даяр болуп калат экен. Күнүнө 7 килограммдан бир малдан жемди берет экен, сууткана айдайт экен. Ага, үстүнө чыксаңыз аябай сонун көрүнөт экен мына бул жылкычы. Аябай сонун. Көрүп атасыздарбы, турушун көрүп атасыздарбы? Катыктынчы. 10 000 доллар. Кеми бар. Коркпой келип сурай бересиздер. Эми акча сиздердин чөнтөгүңүздөрдөн чыгат. Кыялагам ал нерсеге эч кандай капа деле болбойт дегендей, келип сурайсыздар, көрөсүздөр, баалашасыздар дегендей. Жылкыны көрдүңүздөр, сынын көрдүңүздөр, басышын көрдүңүздөр мынакей. Ага, дельфинди минелиби, дельфинди? Ооба. Келиңиз, дельфинди дагы бир миниңизчи. Ох, мынаны карасаңыздар. Тарткылап турбасаңыз ары бери алып кетип калгыдай экен булчу. Дельфинди минсин, дельфинди миндирейли агамдычы. Андан ары берүүнү жыйынтыктайлы. Мынаны кармап тур эми. Кана кыялага, мен кармап турайын. Дельфин. Оп, бисмилла. Кыялагам жогоруда тургандар. Дельфинди ары бери баштады. Көрүп атасыздар. Жүрүшүн көрүп атасыздарбы? Ох. Чабасыздар да, айдайсыздар. Улак дейсиздерби, келеге дейсиздерби? Ой. Ага, өрт копунуңуз өрт. Жалынго жалын. Дельфин туугандар. Көрүп атасыздарбы? Жүрүштөрүнүчү. Жеңил экен, туяктары дагы жеңил экен. Кадам ташташтарын караңыздар. Улагы бар. Ден соолугуна, улагына, жана башкасына кепилдиги менен дельфин. 10 000 доллар. Мунун дагы кеми болот. Сүйлөшө бересиздер. Ат аябай сындуу экен. Азыр мен дагы бир минейин, бир көрөйүн ары берсинчи. Ой. Кыялага номерди бересиз. Экранга камтыйлы. Буйруса үйдүн алдынан сүйлөшө бересиз. Клиенттер сизге чалат, көрөт дегендей биз кайта берели.